Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер жана Байтү каналынын катталуучулары! Бүгүн 11 сентябрь 2022 жыл. Биз Өзгөн жылкы базарына келдик. Бул чыгарышта буюрса бээ байталдарды, кулунду бээлерди, тайларды тартып көрсөтөбүз. Андыктан видеонун аягына чейин биз менен бирге болуп туруңуздар. Азыр ошол жерде сатып алынган бээ бар экен, көрөлү, канча алыныптыр. Мына бээ канча болду? 71. 71ге алдым. Жакшы, 71ге кетип калды. Ютубка, ооба. Саттыңызбы? Алдыңызбы сиз? Ооба, алыптыр 71ге. 71ге алыныптыр. Ооба, мынчачы. Ооба, бээни канча деп атасыз? 95 деп атам. 95 000 сом. Жашычы канча? Жашы неме, жаңасы. Жаңасыбы? Жаңасы. Азыр боз кысырычы? Бул бала таштаган. Бала таштады беле? Семиз экен да, мындай ити бар экен. Жакшы, соодаңыз берсин. Жерден четтен көрөлү. Бээни канча деп атасыз? 95 кем. 95 кеми бар. Боз кысырычы, ака? Бул талаада жүрдү, билбейм. Талаада жүрдү. Негизи мындай ити бар экен. Качан тууган жашы? Туй элек. Белекпи? Жаңасы. Жаңасы экен. Жакшы, соодаңыз берсин. Кара бээ канча болот, ака? 80 деп атабыз. 80 000 сом. Жашычы канчан тууган бээ? Бир туккан да. Бирде тууган. Азыр кысыр, бозу кандай? Билбейм мен. Точно күмөн. Жакшы, соодаңыз берсин. Четтен көрөлү. Кече семиздерин тарт деп эме кылачу элем, семиздерин дагы колдон келишинче эме кылып атасыз. Ака, канча деп атасыздар? 100 сом. Канча берсеңиз? 92. 100 000 сом дептир. Семиз, эти бар. 92 000 сом берип атат мына кара бээге. Жылтырайт го, көрдүңүздөр да, семиздери ушундай болуп атат союшка. Мындай ушундагы. Канча берип атат экен? Канча берип атат, аба? 110 деп атат. 110 деп атасыз. Канча беришти? 80 ашыгыраак. 80 ашыгыраак берди. Эти бар экен. Ха. Эти дагы бар экен. Канчаны тууган бээ ал? Качан тууган бээ? Түшүнмөдүм. Канчаны тууган бээ? Төртүнчүсү же бешинчи. Төртүнчүсү же бешинчиси тууган. Азыр боз кысыры? Оны билбейм. Точно былтыры кысыр калган дейт. Жакшы, өтүп кетейин. Арттан дагы көрсөтүп кой. Орто семиздерден тайлар карайчы, байталдар, союшка ылайыктуулар. Өткөндө чалып да айтып атышты эле, тартып кой деп семиздерден. Бул жерде негедир орто. Бек канча? 90 000 сом кеми бар. Эти бар дегендерге кабылгасы деле билинбейт. Кайсы канал? Байтова. Көрдүңөр да, 90 кеми бар дейт. Семиздери. Канча бердиңиз? Сиз канча дедиңиз? Мен муну 90 деп атам. 90 деп атасыз. Эти бар экен. Көрүңүздөр, 90 000 сом дейт. Орто эсепте дагы баалашып, кичине түшүрүп алсаңыздар болот. Чоң бээ канча болот, ака? 110 деп атабыз. 110 000 сом. Качан тууган бээ? 2000 тууган. 2000 тууган бээ. Чоң экен. 110 000. Канча сурашты? 90 сурап атат. 90 000 сом сурап. Ушул бээге 81 000 сом берип аткан, союшка экен. Бербей атат азыр. Соода болуп атат. Семиз бээ 110 000 сом болот экен. 97 сурады, бербедим дейт туугандар. Семиз бээ экен. Мына кулунду бээ, эмип аткан бээ эко, 110 000 сом кеми бар. Кургачы. Ургач экен, тай, э? Жаныбарына эhtiyat кылгыла. Мына кулунду бээ 80 000 сом кеми бар деп. Базар 73 000 сом сурады дейт. Тай эркек, ургач, ака? Эркек тай экен. Тайын көрсөтүп коелу. Негедир уже акыркы убактарда кулунду бээлер аябай эле арстандап чыгып калды. Жерде бар экен, бирок ошол жакта турат да, алдын өтүш керек экен. Ака, мыналары канчадан? Булар ушу видео түшкөндө ушинтип эле. 115тен? 105тен дейт тегизге. Негизи ар кыл дейт баасы. Тегиз болсо 105тен сүйлөшөбүз дейт. Булар видео тартканда эле чычаң деп секирип кетет экен. Арык бел 52 миңге алып дейт, алып кетти. Алып багыш экен да аны. Кулунду бээлер эмне жерде бирөө бар экен. Мына кулунду бээ канча болду? 90. 90 миң сом. Эркек, ургач, тай? Ургач. Ургач тайы менен 90 миң сом кийин бар. Сураштыбы? 85. 85 кылды, бербедим дейт. Семиз сурагандарга мына семиз байталды көрөлү. Канча деп атасыз муну? 67 миң сом. 67 миң сом, кеми бар. 3 миңге бербейм. 63кө бербедиңиз. Бар дагы. Семиз. Семиз, багылган дейт. Үйдө дагы бар. Постоянный запас болуп турат. Запас постоянный багылгандары болуп турат дейт. Азыр номерин да алып беребиз. Семиз издегендер. Мындан дагы сурасаңыздар, ага болушун айтып коесузбу, канча бересиз? 65ке шыр бере бересиз. 65ке бере берем дейт таза. Номериңизди айтың. 77 менен. 77 менен 65 65 13 05. 13 05. Кайрылуу болсун. WhatsApp дагы бар. Байланыша бересиздер. Бул негизи постоянно ушунун тегиз ушундай. Чоңдору дагы бар. Бышты байталдар, туугандар. Мынаны көрүңүздөр, чынында семиз, багууда турган. Сорларына көрсөтүп турат. Кабыргалары. Жакшы. Буйрукка базар үйгө барабыз. Болду, буюрса акабызга байланышасыздар. Мырзарыкта? Мырзарыкта буюрса барып, өзүңүздөр көрүп, баалашып дагы ала бересиздер. Мынаны дагы алам десеңиздер, 65 миңге эгер сатылып кетпесе эле. Буюрса жакшы, саудаңыз берсин, ака. Мына жерден дагы арык экен да буларчы. О, ушул жерге эркек тайлар бар, чекчеген тайларга. Мына үчөө турат тизилип. Алыстан эле чекчейип көрүнөт экен. 52денби? Үчөө тең эле. Үчөө тең, бир кора. 51ден дейт. Чекчеген козулар эмелерге. Канча бул? 55тен. 55, экөө тең. Экөө тең. 55. Эркек, ургачысызчы? Ургач экөө тең. Экөө тең ургачы 55тен. Сураганычы? Сураганы ушу 52 деп атат. 52 сурап атат. Кошот дагы. Дагы кошот деп атат. Аз маз жакшы. Судан берсин. Аз маз кошот дейт. Мына тай, аба, постоянно арзан тай кармайт асал. Кандайсың? Канча деп атасыз? 40 миңге алдым мен, сатам мен. 40 миңге алдыңыз. Ооба. Эркек, ургачы? Эркек. Эркек. Жакшы. Эне менесин кошуп сатып бердим, өзүң ал. Болду. Соодаңыз берсин. Четтен ары. Ассалому алейкум. Канча деп атасыз? 40 миң. 40 миң сом. Эркек, ургачысы? Эркек тай экен, туугандар. Канча берип атышат? 36,5 дедим. 36,5 берди, бербедим дейт. Жакшы. Соодаңыз берсин. Жерден кичинекей тайлардан көрөчү. Келип, мына алыстан көрүп калдым. Азыр барып сразу содо деп көрөлү. Сатылды окшойт же. Канча болуп атат тай? Ала бер. Канча дедиңиз ал? Сизденби? Сен жакшы. 25 деп атабыз. 25 деп атасыз. Канча берди агам? Канча деп атасыз? Алып кетейин. Бере элек. Бере элексиз. Канча беришти аба базар өзү? 25 деп атам. Жок, сиз 25 дедиңиз, базар сурадыбы буга чейин? Сурадыбы базар? Базар сурадыбы буга чейин? Азыр келди. Азыр эле келди. Ооба. Киши тай. Мынанчага алдым деп коең, биз алып кетели, тура келе салабыз. Тура келсе алабыз дейт. Канча болду тай? 20 миң алдыңыз. 26. 26 болдубу? 26. Болду. Эркек, ургачы? Ургачы. Ургач тай. Дебейли алдым. 25ке. 25ке алдыңыз, алып кетесиз. Эки. Ал. Кошулу. 25ке. Сатылдыбы же алып багылтабы? Канчага кетти? 26? Эркек, ургачпы? Ургачы. 26га кетти. Жакшы. Мына жерде дагы үч кичинекей тай турат. Үч тайларга төртөө экен. Төртөөнү бир багылтат окшойт. Төрт тай көрүп атышат азыр. Бир сурайлы. Жана 25тен кеми бар. Эркек, ургачысычы? Баардыгы эркектер. 25тен кеми бар деп аткан. А, соода болуп атат, туугандар. Канчадан берди, ака? Ака? Канчадан берди? 30, 25тен бердиби? Эми келди, эми соода дейт. Акам башка эле экен. Ээси буяк экен. 25 же 30дан кеми бар дейт. Соода бүгүн туугандар. Каналга каттала кетиңиздер. Биз бүгүн Өзгөн базарын тайларды тартып көрсөткөнгө аракет кылдык. Сиздер болсо комментарий калтырыңыздар. Жакшыбы? Болду.